Кечти, погода сонун, биз чыктык. Дагы эле бирөөлөр кырсыгып, өзүнчө болуп атат, бирок ушинтип до конца кырсыкчы, мындай сүйлөбөй кетесиң деп кой, кулак менен жебей. Э? Баршаңызга кайырлуу күн. Биз Ушундай да тартып койсоң муну. Эмнени? Ар кезде. Не истеди? Не истеди? Привет. Мына бала бар го, өз элине келип ерке болуп жүр бар го, әбден еркелеп маған. Эркелеген жок, мен сага серьезный болуп атам. Вообще унамаймын мен, еркелемей. Кет анда, кет. Вообще. В общем, бүгүнкү план: кольцону бул киши деген 16-размер алган, менин пальчигимдин размери негизи 17, кичкентай болуп калган. Экинчи, ол маған көйлөк алабыз. И үчүнчү план кандай? Бүгүн мен эмне жасайм? Плов жасайт бизге. Бүгүн кечкиге мен эбелерим келет, жакындарым келет, ушуларга плов жасап берет, көрөбүз. Эки жасайм. Жасай аласың? Бирок багана Жасай аласың. Иә, багана 5 минут мурун ренжип калгам. Сен вообще рахмет айт, что мен долго ренжи алмайм, понятно? До конца ренжи, пожалуйста, тынч кетиңиз. Кайтадан кийгизесиң. Короче, кечээги батпай калганбачы, ты сказала да? Да. Да. Мен Она сказала да десең. Свидетельница жок. Все, рахмет. Эшке. Жан, багаж калыптыр. Аты ас болсун, э? Багаж болуп калган, жазып калыптыр. Гүлгө тойдум го. Гүлдү алып алып, дети Казакстан талаасын айланып чыктыр. Калайсың? Бәріне қайырлы күн, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін күн шығып тұр, кеше кішкене бұлтты болып еді, бірақ сонда да әлі жел бар. Және де кешке бір жақсы жаңалықпен жақсы бір отырыс бар. Білгім келеді, көргім келеді дейтін адам болса, осы жерге салатын боламын, сол жерге кіріп көрсеңіздер де болады. Және де жақын арада біздің клип шығады, өзім де асыға күтудемін, көргім келіп, барынша қолдауларыңызды білдірсеңіздер, жақсы болар еді. Всем доброе утро. Обалдеть, біз бүгін 11:20-ға дейін ұйықтадық, балам. У мамы в 12 запись на спа. И она капец как опаздывает. Сіздерге бір сторис түсіріп қояйын деп. Потом не будет момента всем: «Привет, мы проснулись», да? Привет, скажи, жаным, жаным, құлыншағым. Бүгін от души ұйықтаптық. Ладно, я не высыпаюсь. Но от тебя я этого не ожидала. Мен даже будильник қоймадым. Сен мені бір 9-10-дарда оятасың деп. Вот, сегодня же суббота. Ты тоже понял, что сегодня суббота, да? И этот, 1 апрель. Всех с праздником, с днем веселья, шутки. Білмеймін. А.